Саламатсыздарбы, урматтуу ата-энелер, саламатсыздарбы, урматтуу ага-эжелер, саламатсыздарбы балдар. Бүгүн биз сиздер менен 3 класстын 4 чейрегиндеги 17 сабакты өтөбүз. Ал эми бүгүнкү сабагыбыздын темасы эки жолдош, два товарища. Бул сабакты өткөн жана түшүндүргөн мен мугалимиңер Даткаева Перизат Абдылхаповна. Китепти сөздүк иштөө, көнүгүү иштөө дептерlerini ачкыла. Китептен 165 бетти ачкыла. Биринчи көнүгүү текстти окууга. Прочитайте текст, маанисин түшүнүүгө. Поймите смысл. Эки жолдош. Эки жолдош токойго барышат. Астынан аюу чыгат. Бирөөсү коркуп бакка чыгып кетет. Экинчиси жатып калат. Аюу келип экинчи баланы жыттап басып кетет. Аюу кеткенден кийин биринчи жолдошу келип, аюу сенин кулагыңа эмне деп шыңгырады деп сурайт. Анда экинчи жолдошу, жолдошуң жаман экен, сени таштап кетип калды деп айтты дейт. Давайте посмотрим это на русском языке. О чем этот рассказ? Хорошо? Шли по лесу два товарища, и выскочил на них медведь. Один бросился бежать, влез на дерево и спрятался, а другой остался на дороге. Делать было ему нечего, он упал на землю и притворился мертвым. Медведь подошел к нему и стал нюхать. Он и дышать перестал. Медведь понюхал ему лицо, подумал, что мертвый, и отошел. Когда медведь ушел, тот слез с дерева и смеется. «Ну что, — говорит, — медведь тебе на ухо говорил?» А он сказал мне, что плохие люди те, которые в опасности от товарищей убегают. Теме дружбы посвящена история, рассказанная Львом Николаевичем Толстым о двух товарищах. Не напрасно народная мудрая пословица гласит, что настоящий преданный друг проверяется и познается именно тогда, когда приходит беда. И действительно это так. Легко дружить, когда все хорошо, и дружба заключается только в совместном досуге, отдыхе и развлечениях. Находится немало приятелей и знакомых, готовых разделить с тобой радость, веселье, погулять и поразвлекаться. И хорошей проверкой дружбы на прочность являются вот такие моменты опасности или неприятности. Только те, кто не бросил товарища в минуту, когда у него начались неприятности, остался рядом, если друг болеет, остался без работы и денег, и могут называться настоящими друзьями. Ооба, чынында эле чыныгы досту таап жана чыныгы достукту баалаш оңой эмес. Ошондуктан сиздерге, кичинекей балдар жана ошондой эле урматтуу ата-энелер, ага-эжелер, чыныгы досторуңуздар көп болсун деп каалаймын. Я вам желаю, чтобы у вас было очень много настоящих друзей, потому что нелегко найти настоящего друга, который будет с вами, несмотря ни на что. Чыныгы досту табыш үчүн өзүңөр дагы чыныгы дос болууга аракеттениш керек. Но чтобы найти настоящего друга, вам тоже нужно стараться быть настоящим другом. Суроолорго жооп бергиле. Эки жолдош кайда барышты? Два товарища куда пошли? Астынан эмне чыкты? Перед ними кто вышел? Не забывайте то, что в кыргызском языке, кроме человека, все, что нас окружает, даже животные, отвечают на вопрос «эмне». И только человек отвечает на вопрос «ким». Астынан эмне чыкты? Перед ними кто вышел? Бирөөсү кайда чыгып кетти? Один из них куда вышел? Куда полез? Экинчиси эмне кылды? А второй что сделал? Сен досуңду таштап кетет белең, а ты бросил бы своего друга? Суроолорго жооп бергиле. Жоопторду 22 май жума деп эки жолдош деп дептериңерге жазгыла. Экинчи көнүгүү адамдын жакшы сапаттары менен байланышкан сөздөрдү тапкыла. Нужно найти из этих предложений те предложения, в которых есть
хорошие качества человека и выписать их. Предложение выписать. Биринчиси, менин жолдошум эч качан таштап кетпейт. Байкем аябай эмгекчил. Кошунамдын баласы жалкоо. Атам абдан чынчыл адам. Мен калп айтканды жаман көрөм. Жаман ойлуу адам алыс кетпейт. Нужно выбрать из этих предложений те предложения, в которых есть хорошие качества человека, и выписать их в тетрадь. Үй иши 166 бет 3-чү бөлүгү сүйлөмдөрдү туура түзүп жазгыла. Составить правильно предложение из слов, да, которые там. Экинчиси билип ал, жаттоо. Сперва нужно составить предложение из слов, потом выучить билип ал. Чыныгы достук, жакшы тарбия, жылуу сөз жашоого жардам берет. Настоящая дружба, хорошее воспитание, теплое слово помогают в жизни. Вот это нужно выучить и прислать мне видео. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат, урматтуу ата-энелер жана ага эжелер, ошондой эле биздин бөбөктөр сак саламатта калыңыздар.